Ассалам алейкум, туугандар! Google картага кирели. Google карта Хистеварс деп жазсаңыздар, Хистеварс болот, Тажикстандын айылы. Ошол жерде мындай болуптур. Бул 1 күн болду өзгөргөнүнө. Мына линияда Тажикстан менен Кыргызстанды бөлүп турат. Бул жаңы, 1 күн алдын, 2 күн алдын жаңыланган карта экен. Ушул жерде Тажикстан тарапка Интернационал, Максат, Жаштык, Достук, Арка айылдары өтүп кетиптир. Мынакей, могул жерде көрүп жатасыздар. Ушул айылдарды, азыркы кырдаал болуп жаткан айылдар Тажикстан Республикасына караштуу деп коюшуптур. Мынакей, Жаштыкты бассам, Тажикстан деп турат. Ушуну, туугандар, отзыв таштап, жалоба кылып өзгөртсөк болот. Баарыбыз массовый кирип, отзыв калтыралы. Кандай кылабыз? Мисалыга, мынакей, бул жерде ылдыйда карасаңыздар да, Жаштык, Тажикстан деп турат. Жаштыкты бастым, тандалды. Могул жерге киргенде «Отправить отзыв» деген турат, ошого басабыз. Бул жерге жазабыз: село Жаштык, территория Кыргызской Республики. Могу «Прикрепить скриншот» дегенди белгилеп коебуз и отправим. Туугандар, ушуну баарыбыз отзыв калтыралы кирип.